Ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу биз сүйгөн асылдар! Биз кайрадан Тез Жарыя каналы сиздер менен 25-июнда Ош Жапалак унаа базарынан сиздер менен көрүшүп турабыз. Аллага миң мертебе шүгүрчүлүктөр болсун. Бүгүн жекшемби күн, Ош Жапалак унаа базарында базар кызуу болуп жаткан учур. Дал ушул Ош Жапалак унаа базарынан сиздерге бүгүн Портер бирлердин баасы менен кененирээк тааныштырып берем. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Анда эмесе чогуу биргеликте кеттик. Урматтуу көрөрмандар, биз болсо алгачкы эле могул ак Портерден баштайлы. 728 номери менен, 2003 экен жылы, 2,6 объем дейт, 8-9 литр расход кылат экен, механика. Телефон номерлери жазылып турат. Баасын 800 000 деп кой дейт. Азыр сурап көрөбүз, канча болот экен, мындай түшүп береби, арзандатып береби. Ички салонун көрсөңүздөр болот мынакей. Краскасы родной беле, жасалганбы? Демек, мына борт жагы жасалган экен, алды өзүнүкү дейт. Боло турган ценасы канча болот экен? Мындай жакындаштырып айтсаңыз. 750дин үстүбү? 750 миңдин үстү болот дейт. Эгерде жаккан болсо, байланыш аласыздар. Мотору кандай экен? Моторуна жок дейт. Өзү жолу турган унааны көрөлүчү эми. 2001 экен жылы, 2,6 объем, механика. Телефон номерлери жазылып турат. 8-9 литр расход кылат дейт. Сырткы көрүнүшү, краскасы кандай мунукайга? Отлично болду. Жасалган полный? Жасалды. Ички салонун көрүп коелу мынакей. Мунун баасы канчага? 750. 750. Ошондо бул 750дин үстү, бул 750 э. Мунун мотору кандай? Мотору жаңы эле жасалды, обкаттан чыгып. Обходдон чыга элек экен, урматтуу көрөрмандар, жаңыдан жасалыптыр, көрдүңүздөр э. Ошондо эки Портер бири эме э, сиздики э, экөө тең э. Эки Портер ээси бир экен. Байланыша бересиздер, жаккан болсо чала аласыздар. А бул Портерди да көрөлү. Ээси тартууну туура көрбөдү, жылып кете берели. 2001 дейт жылы, 2,5 объем, 8-9 литр расход кылат экен. Байланыш телефондору жазылып турат. Паузаны басып, катырып көрүп аласыздар. Краска жасалганбы, ага? Ооба. Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ички салонун көргөзүп коелу. Баасы канча мунун? 670. 670 миңби? Боло турган ценасы канча болот, ага? Сизди го тартпадым мен, машинаны тартып атпаймынбы. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, Портер экини отдельный чыгарабыз, ага. Портер бирди өзүнчө, Портер экини. Эгерде баасы туура келсе, чалып көрөсүздөр. 2002 экен жылы, 2,6 объем, механика. Телефон номерлери жазылып турат. Портер кимден, сизденби? Кой эми. Краскасы роднойбу? Салам алейкум, кандайсыз? Кой эми. Жакшысызбы? 5000 берип кой. Болуп талап кел, алдым. Э, баасы канча мунун? 830. Мотору кандай, мотору? Кам күтүгүнө. Мотору жакшы дейт. 830 миңге берем дейт. Э, кеми барбы? Кеми барбы? Кеми бар экен, урматтуу көрөрмандар. Эгерде баасы туура келсе, чалып байланышасыздар. Кийинки унааларга өтөлү. Могу Портерди да көрөлү. 2003 дейт жылы, 2,6 объем экен. Портердин ээси ким? Портер сизденби? Канча баасы? 800. Краскасы кандай, роднойбу краскасы? Жок. Же жасалганбы? Э, боло турган ценасы канча болот экен? Мындай жакындаштырып айтсаңыз. Мындай жакыныраак кылып айтсаңыз эми, сурай турганга жакыныраак кылып дагы. 700бү? 800 дейт тур. 700 коюп берем дейт. 680ге берген. Э, эл сураса, паст сурап коет да, ошого мындай жакындаштырып айтып коюңуз да. Мейли, урматтуу көрөрмандар, баасы туура келсе, аласыздар. Бергенбиз да. Мына кагазды көрүп коюңуздар. Сиздикиби? Сатылабы? Сады. 2003 экен. Эми сатылат дегенде, сатам дегени бар, сатпайм дегени дагы бар. Жөн эле алып чыгып алып бекитип отура берет. А, болду анда. Мына порттерди карап коюңуздар, урматтуу көрөрмандар. 2,5 объем. 9-10 литр расход кылат экен. Краскасы кандай мындагы? Жасалганбы? Краскасы жасалган экен. Ички салонун көргөзүп коеюн. 382 миң экен пробег. Причина бар, братан? Причина барбы? А, болду. Баасы канча боло турган? 820 деп атабыз. 820. Салса сүйлөшөбүз. Кеми барбы андан дагы? Мотор ошого жооп береби? 820 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Эгерде моторун сиздер чалып, сурап, байланышып, келип, көрүп, анан жаккан болсо аласыздар. Биз болсо кийинки унааларга өтө берели. Урматтуу көрөрмандар, могул портерди карап көрүңүздөр. Эгерде жаккан болсо, сиздер аласыздар деген ойдомун. Баасы дагы сиздерге келишимдүү болот азыр. Мына сырт жагын көргөзүп коелу. Краскасы родной экен, өзүнүкү. Ички салону. Мунун мотору кандай, ага? Мотору жакшы. Жылы канча? Жылы 99. Объем канча? 2,4, 2,5 объем экен. Боло турган баасы канча дедиңиз? 520 түшүрүп беребиз. 520 миңби? 520 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Эгерде жаккан болсо, телефон номерлерине чаласыздар. Телефон. 0223 97 01 01. Демек, ушул номерлерге байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. 520 миңден дагы арзандатып түшүрүп берем дейт. Портерлердин эң арзаны болуп атат. Азыр дагы карап берем, буюрса арзан портерлер чыгат. Көпчүлүк агаларыбыз, байкелерибиз арзан портерлер тартат мына. Арзан портер ушул экен. Азырынча. Бирок дагы нар жактагы дыйканчылык базарга дагы өтөбүз азыр. Биргеликте чогуу көрөлү. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди карап көрүңүздөр. 2007 жылы 2,6 объем, 7-8 литр расход кылат экен. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы 590 миң дейт. Односкатный баллон экен арты. Канча? Таза машина. Ички салонун көргөзүп коелу. Боло турган баасы канча болот, ага? Боло турган баасы түшүп беребиз бир аз. Чалса сүйлөшөбүз. Жакындаштырып айтып койбойсузбу? Мотору жакшы элеби? Мотор баары жакшы. Демек, урматтуу көрөрмандар, односкатный портер. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Баасын 590 миң дейт. А биз болсо кийинки портерлерге өтүп элели. Мына портер канча болду экен, көрөлүчү. 2004 экен жылы, 2,6 объем. Телефон номерлери турат. Ага, портердин краскасы родной эмес окшойт, а? Краска болгон. Жасалган, а? Азамат сураганда эле ушинтип айтып берсе бар да. Кандайчы? Жакшысызбы? Баасы кандай? Кыргыздын пулун айтайынбы? Болгону 720 миң. 720 миң сом. Болушубу? Краска бир дагы түшпөйт. Түшөсүзбү? Мындай жакындаштырып айтып койбойсузбу? Ушунча жакындаштырдыңыз, канча болуп калат? Болот. Сүйлөшөбүз. 700дүн ылдый болот, а? Урматтуу көрөрмандар, машинага гарантия дейт, мотору дагы жакшы дейт. Абалы жакшы дейт. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышып аласыздар. Баллондор жаңы экен, а? Баллондор жаңы кылып коюптур мына. Эгерде чалсаңыздар эле байланышабыз дейт. Урматтуу көрөрмандар, дал ушул портерди да карап көрүңүздөр. Баасы 650 миң дейт. 2000 жылы чыгарылган экен. 2,6 объем. Краскасы родной экен. Ички салону. Кеми бар дейт 650 миңден дагы. Баасын сүйлөшүп, чалып дагы жаккан болсо чалып аласыздар деген ойдомун. Дагы бир односкатный портер, урматтуу көрөрмандар. Сурагандар үчүн 2008 жылы чыгарылыптыр, 2,5 объем. Телефон номерлери жазылып турат. Краскасы родной, өзүңүздөргө деле белгилүү болуп турат. Жүктөөчү жагы. Бул болсо салону ички көрүнүшү. Боло турган баасын канча дедиңиз, ага? Мындай жакындаштырып айтып коюңуз. 450гө, а? Андан дагы түшөсүзбү, түшпөйсүзбү? 450гө болушу берем дейт мына. Баасын көрдүңүздөр, э? 450 000 дейт. Жана 500дүн өйдөсүндө бир портерди көргөнбүз, урматтуу көрөрмандар. Ал двухскатный болчу, а бул односкатный портер, 450гө берем дейт. Дагы портерлерди карап көрөлү, арзан арзандарын тапканга аракет кылабыз. Бул портер канча болду экен, көрөлүчү. 2006 экен жылы, 2,3 объем, телефон номерлери жазып турат. Баасы канча, ага? 550. Ээси ким мунун? Аманге десеңиз. Односкатный экен бул дагы, арты жасалган. Ички салон көрүнүшү. Моторлору кандай мунун? Э, боло турган ценасы канча, ага? Мен сизди тартпайм, келе бериңиз. Боло турган ценасы канча болот, ага? Ага, баа кылып атасызбы? Эле турам. Шерик эле. Баа кылып аттыңыз окшойт экен эле. Жакшы үйрөтүп коюп качып кетти окшойт. Карызым бар дегендей кылып. 550 дедиңизби? 550 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Жаккан болсо, чалып байланыша аласыздар. Агабыз ал жака качып кетти. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир односкатный портер, российский номери менен белгилүү экен. 2007 экен жылы, 2,4 объем, 7-8 литр расход кылат дейт. Телефон номерлери жазылып турат. Односкатный портер. Краскасы родной. Ички салону. Боло турган ценасын канча дедиңиз, ага? Боло турган ценасын сүйлөшөбүз дейт, жана баасын 440 000 деген. Эгерде жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. 440тарга берем деген. Мынакей. Урматтуу көрөрмандар, могул односкатный дагы бир портерди карап көрүңүздөр. Бүгүн односкатный портерлер көп түшүптүр. 2008, 2,5 объем, телефон номерлери жазылып турат. Коробкасы механика. Мынау артындагысы бул жөнөкөй эле будка экен. Холодильник деп ойлоп калбаңыздар. Портер жүрүп турат азыркы учурда. Мотору кандай экенин ушинтип эле уста агаларыбыз билип коет десек болот, мындай угуп эле көрүңүздөр. Баасын азыр сиздерге сурап берем. Баасын канча дедиңиз, ага? 450бү? 450 000 дейт. Эгерде жаккан болсо, баасы туура келген болсо, капчыгыңыздарга чалып ала бересиздер. Дагы бир односкатный портер. 2006, 2,5 объем, 8-9 литр расход кылат, механика экен. Телефон номерлери жазылып турат. Силер бириң тарт дейсиң, бириң тартпа дейсиң. Кандай кылайын ушунда? Тартпай коюшат. Телефон кылар, сатылып кетсе сурай берет экен да. Э, өзүңөр тарт дедиңер бана наркыңар. Айтты го наркы. Жок. Ооба, тарт деди го. Азыр айттым. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир дыйканчылык портер. Эгерде алып койсоңуздар, өкүнбөйсүздөр. 96-жылы чыгарылыптыр, 2,5 объем, механика. Сырткы көрүнүшү, краскасы родной, двухскатный баллон. Азыр баасын айтсам, чочубаңыздар, баасы жакшы баада экен. Ички салонун көргөзүп коеюн. Мынакей. Эгерде сиздерге баасы жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Баасы 450 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр да. Портер базардагы эң арзан болгон портер. Ден соолугу жакшы дейт, мотору дагы таза дейт. Эгерде сиздерге капчыгыңыздарга туура келсе, срочно чалып азыр байланышып алып коюңуздар, урматтуу көрөрмандар. Ал эми бул портер болсо, баасы канча болду десеңиздер, азыр сиздерге сурап берем. Механика, 2004, 2,6 объем, телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Салон. Салонун көргөзөлү бир сыйра. Мынакей. 328 000 пробег экен. Краскасы родной, а? Кузов экиники экен. Баллондору таза экен, а, жакшы экен. Мотору кандай мунун? Ачын элекпи? Таза. Баасын айтпайсызбы, канча болот? 950. 950? Арашкасы бар. 50 000, 50 000 кем 1 миллион экен да, почти. Мынакей, урматтуу көрөрмандар. Портер 1. 50 000 кеми бар, 1 миллион сом дейт. Нарашкасы бар дейт, мондай бийик болгон дейт. Краскасы родной экен. Кузов 2 экен. Эгерде кимге туура көргөн болсоңуздар, чалып жогорудагы номерлерге байланышып ала бересиздер. Дагы бир двухскатный баллон. Портер 1. Баасын 600 миң деп тур, урматтуу көрөрмандар. 98-жылы чыгарылган, 2,4 объем. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Ээси бул жерде жок экен, бирок 600 миң деп айтып коюп кетиптир. Бул дагы бир жагы жакшы десек болот. Жазып же болбосо айтып коюп кетсе, тартып чыгарып кое беребиз, элге ыңгайлуу болот. Мына, урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн Ош Жапалак унаа базарындагы 25-июнга карата чыгарылышта Портер бирлердин арзан, сапаттуу, тазаларын тартып чыгарганга аракет кылдык. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыздар. Лейлектен, Баткен тараптан, Жалал Абадтан, ар кайсы областтардан, райондордон бизге агаларыбыз чалып жатышат. Биз бара албайбыз, иним, таза портерлерди, арзан портерлерди тартып чыгарганга аракет кыл. Ошого карап биз байланышып, бир жолу акчабызды камдап алып барып алалы, чалып байланышып же болбосо өзүбүз сатып алабыз. Ишиңе ийгилик, рахмат деп көпчүлүгү жазып жатышат. Сиздерге да рахмат, бизди колдоп, коштоп, жакшы комментарий калтырып туруңуздар. Дагы да болсо биз сиздердин кызматыңыздарда болобуз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ассалому алейкум.